он экинчи мартта тажикстан менен чек арадагы акыркы кырдаалды талкуулаган эки тараптуу сүйлөшүү башталды жолугушууга кыргыз тараптан президенттин баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү абдикарим алимбаев укмкнын чек ара кызматынын төрагасы уларбек шаршеев жана облустук күч кызматтарынын жетекчилери менен чектеш райондордун акимдери катышууда тажикстан тараптан чек ара кызматынын жетекчиси раджабали рахманали согди облусунун жетекчиси раджаба ахмадзуда жана жергиликтүү бийлик укук коргоо кызматынын өкүлдөрү келген жолугушууда чек ара аймактарында акыркы күндөрү катталган ок атышуулар соңку окуялар эмне себептен чыкканы талкууланып тынчтыкты сактоо чаралары боюнча сүйлөшүү жүрөт белгилей кетсек онунчу март күнү түшкө жуук он экинчи мартка караган түнү чек арада ок атуу катталган окуяда кыргызстан тараптан жабыркагандар жок экени айтылган